Да, спасибо. Джазгуль, я передаю вам слово, и коллег вы, наверное, сами пригласите, да? Хорошо. Здравствуйте. Меня зовут Джазгуль Ибрагимова, я являюсь координатором по исследованиям Института по освещению войны и мира в Центральной Азии, ну и также понемножечку с краю, как сказала Эльмира Джека, говорит, да, исследую кино, кыргызское кино, а именно короткометражные фильмы. На самом деле для меня сегодня честь вести эту панельку, потому что люди, которых я сейчас позову сюда, это такой масштаб гражданского активизма, мне кажется, и это для меня такая большая честь. Вот. Позвольте, пожалуйста, пригласить тогда моих панелистов. Это Азиза Эже, она основательница и руководительница правозащитной организации «Кылым Шамы», она гражданская активистка. Вот, поприветствуем ее. Также я хотела бы пригласить нашего гостя, который приехал и прилетел из Баткена. Это Хаид Айкынов Агай. Он является медиатором, аналитиком конфликтов, общественным деятелем и руководителем Баткенского областного представительства омбудсмена Кыргызской Республики в 2010 году. Пожалуйста, Агай, присаживайтесь. И я приглашаю сюда Аджилдыз Азанакунову, руководительницу дестинации «Южный берег Исыкуля» и общественного деятеля. Очень рада видеть вас, очень рада познакомиться с вами. Наша панелька называется «Гражданский активизм как отстаивание будущего Кыргызской Республики». Я думаю, тема очень глубокая, и прежде чем приступить к нему, я бы хотела привести один из эпиграфов в презентуемой книге. Он звучит так: чтобы сделать из людей хороших граждан, им следует дать возможность проявлять свои права граждан и выполнять свои обязанности. Это сказал шотландский реформатор Сэмюэль Смайлс. Здравствуйте, Клара Эже, если вы здесь, это вот из ее раздела книги. На мой взгляд, гражданский активизм — это на самом деле основное и фундаментальное право каждого гражданина. Но кроме того, что это есть право, я так подумала, это наше еще и главное обязательство, гражданский активизм, потому что в этом смысле, когда мы говорим о пути к свободе, это означает наши действия, активизм, проактивизм и, наверное, активное участие. И когда мы говорим о гражданской науке, то это на самом деле не просто наука, это массив данных, это данные, да, это огромный массив данных, которые можно изучать, это свидетельства событий, и в конце концов это люди, о которых будут изучать в будущем, и то, что мы оставляем и пишем сегодня, сейчас для будущего. И в этом смысле, мне кажется, тему отстаивания, тема гражданского активизма как отстаивание будущего Кыргызской Республики важно очень рефлексировать, говорить об этом, проговаривать, дискутировать и рассуждать на эту тему. Вот. С таким вот вводным словом я бы хотела передать вам слово с главным таким вопросом, как вы встречаетесь с гражданской наукой в своей повседневности. И, наверное, я попрошу Азизу Эже начать первой. Рахмат, спасибо всем. Что я хочу сказать? Наша организация «Кылым Шамы» был создан в 2003 году. Достаточно уже имеет опыт. Скорее всего, слушая здесь спикеров, я пришла к такому выводу, мнению, да, что мы ежедневно, оказывается, сталкиваемся с гражданским активизмом, документированием. И многие из вас знают, в 2002 году было трагичное событие в Кыргызстане, это аксийская трагедия. Тогда я была просто, как хотите назовите, просто гражданский активист, волонтер. У меня организации не было, но тем не менее, в эти тяжелые дни я была с аксийцами, я с ними пешком ходила из Аксубош, Жалабад, Караколь, Бишкек. Я постоянно была рядом с теми родственниками, у которых дети погибли. Я 7 лет ходила по судам, не имея юридическое образование, не имея своей организации. Я просто стала их защищать на судах. Это было для меня
такой большой урок. Оказывается, тогда у меня не был опыт документирования. Я просто с ними ходила, они плачут, я плачу, по судам, там, пешком где-то в каракуле. Неделю мы могли, нас останавливать, мы могли у реки лежать, да? И этот опыт ко мне пришел со временем, и я возглавляла несколько комиссий, и я стала вот гущей вот таких в центре разных событий, политических событий 2005 года, когда это так называем первая смена власти. И вот ко мне пришла вот тогда вот этот опыт документирования. И вот недавно ко мне пришли из Азаттыка журналисты, стали снимать про мою семью, про деятельность, фильм. Тогда я стала копаться в своих архивах, видеоархивах, там, документах, пресс-релизы, заявления. Столько много, оказывается, было сделано нами, моей командой. Это июньские события, когда мы буквально с первого дня находились там, и когда мы обзор делали, роль органов государственной власти в период июньских событий. Первый список погибших во время июньских событий наша организация мы выпустили. По фактам захвата оружия, сколько в период апрельских событий, июньских событий, сколько у нас были захвачены простыми гражданами оружия, и многие из этих оружий просто не были возвращены. И иногда вот наша организация, мы работаем конфиденциально, потому что нам надо работать с госорганами, нам надо получать фактически официальные документы, и многие госорганы просто не любят, когда мы все афишируем. Мы не на пиар работали. И вот по Ногатским событиям мы с нашими коллегами поехали в Ногат зимой, холодно. Мы делали хороший обзор. 32 человека мы вытащили из тюрьмы. Это, на мой взгляд, это огромная работа. Наша организация, мы делали еще хороший обзор по сирийским лагерям, где наши дети, наши женщины до сих пор находятся. И мы в этом направлении с омбудсманом, с Министерством иностранных дел, с Орбезом, мы как-то стараемся в контакте работать, вот чем-то помочь нашим гражданам, детям, которые находятся в сирийских лагерях. Многие из вас знают, около 80 детей вернулись из иракских тюрьмах. И какая-то помощь была и моя тоже. Мы из Дмитрика поехали в Астану. Нас пригласили в Министерство иностранных дел Казахстана. Мы изучали опыт Казахстана, как они вернули из Сирии и из Ирака своих граждан, женщин. И это тоже мы с Дмитрием Кабак сделали очень хороший такой обзор, дали госорганам. И вот из иракских тюрем, где около 20 женщин, кыргызстанские женщины, некоторые из них приговорены к смертной казни. Все-таки, когда вернулись эти дети, да, в Кыргызстан, я как бы получила удовольствие от своих работ. Мы поехали, многие нас ругали, эти террористы, зачем вам, зачем? Но мы этим занимались. Наша организация, мы работаем по посещением закрытых учреждений, по предупреждению пыток. Мы в год один раз обязательно все тюрьмы, все изоляторы временного содержания, следственные изоляторы объездим. С каждым задержанным стараюсь, я вот когда я сама посещаю, стараюсь как бы общаться, спросить, как у них на религию, если они намаз читают, если они розу держат, как со стороны вот этих закрытых учреждений соблюдаются их права. Мы очень хорошую работу сделали по правам военнослужащих. Мы более 70 воинских частей объездили, помогали родственникам солдат, которые погибли, в получении компенсации. Мы работали с солдатами, но это тоже была огромная работа. И еще одно последнее направление, о чем я хочу сказать, это свобода на мирные собрания. Вот действующий закон, который сейчас действует, это очень хороший закон, либеральный закон. Прошу прощения, у меня сахар. Либеральный закон прошел это заключение Венецианской комиссии,
который сегодня работает, вот, может быть, после вот этой акцийской трагедии, когда я ходила с ними на митинг, на пикет, по судам, так, когда мы поняли, что у нас в Кыргызстане, оказывается, до 2002 года не было закона о мирных собраниях. Мы жили постановлением Верховного Совета Президиума СССР, который по некоторым положениям этого постановления силовики могли использовать огнестрельное оружие. И у меня была мечта, чтобы создать хороший закон в 2012 году с помощью обратно же Министерства юстиции, депутатов мы смогли. И сегодня у нас вот Рита здесь сидит, мы отстаиваем этот закон. Отстаиваем, который мы почти более 10 лет я отдала этому закону, да, мы отстаиваем. Многие из вас знаете, вот недавно посольство России обратится овсянинотой, чтобы не проводили у посольства митинги. Это. И на этом основании у нас вот, суд принимает решение о запрете. Идите все под горки, это тоже вот наша свобода. Наша свобода, чтобы отстаивать прав и свобод, это очень достаточно тяжело. Надо день и ночь работать. В данный момент я уже ушла на пенсии нахожусь, но тем не менее иногда активно. Организация моя, я как учредитель по сегодняшний день являюсь учредителем. Хорошая команда, молодая команда работает. Я вот желаю всем здесь, участникам, которые находятся здесь, чтобы у вас никогда свобода не ограничивались. Отстаивайте свои права. За свои права и за свою свободу надо каждый день бороться. Спасибо. Спасибо большое. В этом смысле я, наверное, хочу отметить, что один из пунктов, про который вы сказали, вот, наверное, важно на сегодняшний день про гражданскую науку говорить широко, оформлять это в медиа, вот в такие площадки, и, наверное, для передачи как раз-таки в будущее это один из важных таких факторов продвижения этой же самой гражданской науки. Спасибо вам большое. Следующее слово я хочу предоставить Хаитагаю. Вам слово. Рахмат. Я слушаю предыдущих спикеров, просто пришел к выводу, что я изложу свои мнения на государственном языке. Жарандык илим, жарандык коомго негизделип атат. Коомду изилдеш үчүн, коомдун баарын жогун иликтеш үчүн ошо илим деп айтып атабыз биз. Биздин жарандык коом кантип пайда болду? Бүгүнкү жарандык коом деп түшүнгөн биз кандайдыр бир деңгээлде турмуштук активдүү позициясы бар жарандарыбызды биз жарандык коом деп элестетип атабыз. Ошол коомдун кайсы бир бөлүгү биздин тарыхыбызда, мисалы үчүн ушул биздин жаңы тарых советтик доор деп коелу, ошол доордогу ошонун тарбияланып чыккан жарандарыбыз. Мисалы үчүн мен өзүм ушул кесибим боюнча иштеп, анан комсомол, анан партия деп ушундай ошояктан кандайдыр бир ошол канчалык ал тоталитардык режим болгондугуна карабай, анын жакшы жактары да болгон. Мисалы үчүн мен ошондо өзүмдүн бир иштин максатын аныктоо, анын изилдөөнүн жолдоруну, анын тыянагын чыгарууну, анын чечимдерин сунуш кылууну ошояктан. Мисалы үчүн райком партияда маселе даярдаш үчүн бир маселени планга кирген болсо, ошо барып жеринде иликтеп чыгып, анан аны негиздеп жазып, анан жыйынтыгында токтом постановление кабыл алыш керек, ошолордун долбоорлорун жазып жүрүп, менде ушундай эмелер пайда болду. Жаңы доордун биздин мамлекеттин эгемендүүлүгүн алгандан кийинки учурда анда дагы ошол кызматта муниципалдык өз алдынча башкаруу орган башчысы болуп иштеп жүрүп, анан 2000-жылдардан баштап ушул жарандык коомго, азыркы түшүнүктөгү коомго мен дагы кошулуп калдым. Мында менин пикиримче Кыргызстанда демократия жана жарандык коом үчүн деген коалиция бар эле. Ошол бир нече өкмөттүк эмес уюмдарды, жеке адамдарды бириктирип,
өзүнчө чоң иш алып барганда эми айтпаса болбойт. Мисалы үчүн Төлөкан Исмаилова өзү баштап уюштуруп, анан Эдил Байсалов ошол жактан, анан Ашура Ахунова чыкты, Карамат Орозова чыкты, 3-4 чакырылыштын депутаты болуп. Ошолордун катарында мен дагы ушул эмелердин ишине активдүү катышып жүрүп, ушул граждандык активист катары таанылып калдым ошол. Биздин коомду өнүктүрүүдө өзү жана карама каршылыктар болбосо коом өнүкпөйт да. Ошол мисалы үчүн ошол дагы эле ошол совет доорунан өтүп келген бийлик башкаруунун системасы кирип келди. Ошол бойдон жүрүп кандай болсо дагы өзгөрүүлөр болду, көп өзгөрүүлөр. Ошондой болсо дагы ошол көбүнчө баягы иш ыкмасы, баягы мурдагы эмелерге ошолорго альтернативдүү жолдорун айтып, ошолорго жана пикир айтып, ошолордун мисалы үчүн анализ жасап, ошолорго тыянак чыгарып, ошолорго сунуштарды берген кайсы бир бөлүк активисттер коомдун өнүгүүсүнө менин оюмча салымын кошуп келатат. Бул өзү ошол коалиция, андан кийинки бир топ багыт боюнча жанагындай өкмөттүк эмес уюмдар түзүлүп, аларды эмне үчүн таанылып калатат? Ошол өздөрүнүн багыты боюнча ошол турмуштук эң иликтенген сунуштарын элге жеткирип, аткаруу бийлигине да сунуштарын берип келип жүргөн. Мен кызматыма байланыштуу Акыйкатчын Баткен областына ыйгарым өкүлү болуп иштеп калдым. Ошол жерде дагы ушул жанагындай арыздар менен кайрылып, ошону жанагындай иликтеп чыгып, биздин област жалаң эле чек ара маселеси менен эмес, жанагы кендери иштетүү боюнча дагы чыр чатактар менен таанылып келатат да. Ошонун бир 2-3-өсүнө катышып, өзүм жанагы анализ жүргүзгөнгө катышып, ошол жыйынтыктарын акыйкатчы болуп жүргөндө ушу жанагы Шамбисайды изилдеп чыгып, ошого иликтеп чыгып, себептерин, анан анын жыйынтыктарын, анан бир 10 пункттан ашык жанагы сунуштарды кантип, кайсы маселелер боюнча кандай эмелерди кылса болот деген сунуштарды берип. Тилекке каршы эми биз ошол сунуштарыбызды акыйкатчыга эмес, мен өзүм ошол областтын жетекчилерине бердим. Конкретно так ошол мисалы райондун жетекчилиги эмне кылыш керек, областтын жетекчилиги эмне кылыш керек, айыл өкмөтү эмне кылыш керек. Өзүңдөр билесиздер, ал мыйзамда ошол кен байлыктарды иштетүү боюнча мыйзамда бир норма бар. Ошол лицензияны алып, министерстводон, агентстводон алып барса эле, 1 айдын ичинде жергиликтүү бийлик тоскоолдуксуз шарт түзүп бериш керек дейт. Ага жанагы лицензиондук эмени площадь бериш керек, ага госакт бериш керек. Ошонун баарыны эгер ошол 1 айдын ичинде ошол аткарылбаса, лицензия автоматтык түрдө иштей берет деп эметип. Ошол нормалар тескерисинче жергиликтүү элди кайра көтөрүп атты. Кайсы жерде болсо, ошол жергиликтүү эл, анан бир тарабында инвестор дагы бир тарабында бийлик в лице айыл өкмөтүнүн башчысы, аким, областтын жетекчиси и министерствого чейин ушул талаш тартыштар. Биздин коомдун өнүгүүсүндө дагы бир эми жаман болбой жакшы болбойт дегенде, жанагы пандемия болду, анан кийин Баткен окуясы болгондо биздин элибиздин эзелтеден бар нерсеси дагы жаңы түсү менен, жаңы эмеси менен чыкты. Өзү Кыргызда элдин башына оорулук түшкөндө биригет дейт да, биригип жүргөн. Бизде ушул пандемия да башталды, анан Баткен согушунда деп коелу. Элдин арасынан өзү жана волонтер деп атпайбызбы? Волонтер ошондой акысыз өзүнчө эле чыгып элге жардам берейин дегендер өзү чыгып кетти. Жардам берип атты. Баткен окуясында 1-чи күн, 2-чи күн эл бүт Кыргызстандан жардам бере баштады. Баткенге келсе кайерге тапшырышын билбейт. Кимге беришин билбейт.
bir bölügü бийликке ишенбейт. Түз эле ошо жабыртаткан жерге апарайын деп эме кылат. Ошондо жөн эле ушу биздин жигиттер bir 20 чакты балдар өздөрү эле бири-бирине звонок этип чогулуп болгон аларга помещение бергиле деди. Калганын өздөрү бардыгын ушту. Келген так эсебин алды, чыгарып берген адамдардын так эсептерин, маалыматтары менен так кылып беришти. Тапшырган адам дагы ишенет, алып кеткен адам дагы ошого ыраазы болуп кетти. Бул эми биздин ушул аткаруу бийлигинин кайсы бир деңгээлдеги ушу ишинин эмеси болсо керек. Негизи ошол жумуштарды ошол бийлик аткарыш керек эле, ошол кишилер уруштуруш керек эле. Келгиле муну кылып бергиле, мындай кылайлы деп өзүнүн кызматкерлери бар, жооптуу адамдары бар, ошолор кылса болот. Бул биздин коомдун айрыкча ушул Орто Азиядагы өлкөлөрдүн арасында салыштырмалуу артыкчылыгы деп эсептейм. Ушундай коомдо сөзсүз жарандык, илим, гражданская наука болот болуш керек. Себеби ошонун турмушу, ошонун жашоосу, ошонун башынан өткөрүп аткан тарыхынын бардыгы жөн эле күндөлүк эмедей болуп кете берет. Баары бирөө ошого саресеп салып, ошого бир кайсы бир жанагы илимий жактан иликтеп чыгып, ошого бир аныктама берип, бул эмне экен деп, бул эмне экен деп, буну кантсе болот, жыйынтык чыгарып эме кылса болот. Мен ушул өзүм эмемде кошуп кетейин дегеним, мен акыркы 19-жылдан бери медиатор болуп иштеп келатам. Эми Азиза бапамдын айткандай, мен дагы баягы кызмат абалыма байланыштуу жана коалицияда жүргөндө адам укугун коргоого көбүрөөк аралашып жүрдүм. Азыр мен медиатор болуп иштеп атам. Мунун эң эмеси ошол тараптар чыр-чатакты өз ара келишип, өздөрү чечим кабыл алышына медиатор жардам берет. Азыр бизде Кыргызстан боюнча медиацияга негиздерине бир 300дөн ашык адам окутулду, сертификаттары бар, бирок иш жүзүндө практикалап этип иштеп аткандары бир 50-ге жетпеген адам бар. Менин оюмча ушул жарандык коомго ушул медиаторлордун тобудагы менин оюмча өз ордуна эле жалпы мамлекетибиздин өнүгүүсүнө өзүнүн салымын кошот. Биздин көпчүлүк учурда бийликке жана аткаруу бийлигине карама каршы коюп, булар мынтип атат деген пикирлер бар да. Негизи максаты бир эле, экөө тең айтат. Биз элдин турмушун жакшыртышыбыз керек деп. Биринчи тарап аткаруу бийлиги ал кызмат абалы боюнча, ал профессионально айлык алып иштеген адамдар. Экинчи тарап башка өзүнүн турмуштук активдүү позициясы менен ушу турмушта болуп аткан, коомдо болуп аткан нерсеге өзүнүн көз карашын айта алган адамдар, ушулар дагы баягы өнүгүүгө өзүнүн салымын кошуп келатат деп ойлойм. Эми региондо албетте борбордо дагы ушул бир ошол активдүү турмуштук позициясы бар. Ар бир өзүнүн тармагында иштеп аткан адамдардын бир бөлүгү эле бүгүн келип турат. Бирок региондо дагы бар ушундай адамдар. Көп болбосо дагы ошол өзүнүн ошол жеринде проблемаларына мени BBC'нин кызматы 3-4 жолу сиз жергиликтүү жанагы ошол региондогу суу бөлүштүрүү боюнча эксперт экенсиз деп. Мен вообще суу бөлүү арасетилик системага тиешем жок. Болгону ошол жанагы айыл өкмөтү, райондун акими катары иштеп жүрүп, анан ошол анализ жүргүзгөндө жана чыр-чатактардын кайсы бир бөлүгү суу талаш боюнча чыгат. Ошондо пикиримди айтып жүрүп, алар угуп ушу мени ошол суу боюнча айтыс катары кабыл алышат да. Мен эми билишимче өзүмдүн эмем боюнча айтамын. Эми ошондой долбоорго 1-2 жолу катышып калдым, мына аналитический иштерине катышып калдым, ошонун билген билимимди эксперт катары айтып жүрөм. Ушунун бардыгы биригип биздин граждандык коомду түзүп, анан азыркы мени өтө кубандырат жанагы бизнесте эле
билим берүүгө кызыгып ошол тармакты өнүктүрөм деп мыйзам жазам деп аракет кылгандарын көрдүңүздөрбү? Биздин колдо биздин эң негизги байлыгыбыз бул биздин кыргыз эли арасынан чыгып атат. Жөнөкөй. Анан эми мен такыр эле тиешем жок деп айтып атты. Мен ошого бир макул болбогон, анын жана 9 небереси бар экен. Кантип тиешеси жок? Тиешеси бар. Анын кызыкчылыгы бар жерде. Интереси бар. Ошон үчүн ар бирибиз ушул коомубуздагы болуп аткан окуяларга, болуп аткан барчылыкка, кемчиликке кайдыгер болбосок, мен оюмча жарандык коом и келечекте мына азыркы чын эле ошол мен мисалы үчүн жанагы бир долбоорлорду 3-4 аналитический эмеге кошулган болсом, акыйкатчы болуп дагы бир эме кылдым. Ошолордун бардыгы илимий материал катары пайдаланса болот деп ойлойм. Рахмат. Рахмат агай, абдан маанилүү бир ойду айтып кеттиңиз. Ушу жергиликтүү жерлерде жашаган жамааттар өздөрүн уюштура билип, ошол эле жерде ошол жергиликтүү өзүн өзү башкаруу уюмдары менен, бийлик дебейин, ошо өзүн өзү башкаруу уюмдары менен кандайдыр бир иштей билсе, жана ошол жактагы болуп жаткан жумуштарга убагында кандайдыр бир сарисеп жүргүзүлүп, убагында кандайдыр бир жыйынтыктар келтирилсе, менин оюмча бул ушул глобалдуу республиканын деңгээлиндеги граждандык коомду түптөгөндөгү аябай чоң бир кадам. Андан дагы ошол эле айтып жаткан эркиндикке болгон жолдогу бир маанилүү кадамдардын бири болсо керек. Анан сиз айтып жаткандай, ушу Кыргызстандын негизи бурч-бурчтарында, аймактарында мындай үлгүлөр абдан көп болсо керек. Негизинен ошол жөнүндө айтып берип, ошол жөнүндө билип, бири-бирибиз менен бөлүшүп, сүйлөшүү абдан маанилүү болсо керек деп ойлойм, менин оюмча. И вот хотелось бы перейти вот от разговоров вот местных сообществ о том, что делают местные сообщества, как они могут самоорганизовываться, как они могут на местах производить, делать гражданскую науку, делать вклад в гражданский активизм. Хотелось бы предоставить слово следующему спикеру. Вот, дело в том, что про вот эту дестинацию я очень много слышу и впервые вижу основателя. На самом деле эта дестинация в моем понимании это вот прям живая память, живой носитель как истории, так и настоящего. И вот это есть что-то, что обязательно будет передаваться в будущее. Это что-то, что, скажем, один из, наверное, важных ядер, ключевых пунктов того, как отстаивать наше будущее. И в этом плане вот хочу предоставить слово Жылдыз вам, чтобы вы поделились, рассказали о своем опыте того, что вы делаете. Всем здравствуйте. Огромное спасибо организаторам. Я очень рада, что есть возможность сегодня рассказать о наших проектах. Один из наших проектов — это этнокультурная туристическая дестинация «Южный берег Иссык-Куля». Мы осуществляем свою деятельность в сфере развития и экотуризма, проводить различные мероприятия, направленные на сохранение и популяризацию культурного наследия кыргызов. Как вам известно, есть новая программа. Программа эта в ЮНЕСКО, сеть глобальных геопарков мира, она называется. И вот мы хотим сейчас получить статус от ЮНЕСКО для Южного берега Иссык-Куля и создать геопарк Тиский. Геопарк «Южный берег Иссык-Куля» — это платформа для сохранения экосистемы культурной наследия и экотуризма. Следующий. Вот создание Тиский геопарка — это основа комплексного устойчивого развития зеленого туризма Южного берега Иссык-Куля. Так, следующий. Вот в настоящее время в 44 странах насчитывается 169 глобальных геопарков ЮНЕСКО. Из них, вот из 169 геопарков, 41 геопарков находится в Китае.
Они 41 раз получили статус от ЮНЕСКО. Вот, несмотря на уникальные и часто выдающиеся геологические, геоморфологические объекты в Центральной Азии, в том числе и в Кыргызской республике, пока нет ни одного геопарка. В настоящее время страны Центральной Азии ведут активную подготовку для внесения своих национальных геопарков в данную сеть. Как вам известно, гео — это земля, да? Это земля, и геопарк — это наука о земле. Следующий. Мы, активисты Южного берега Иссык-Куля, члены дестинации, сделали по 5-6 направлениям исследования, и вот по результатам исследования мы получили такие анализы, что 70% ледников по Центральной Азии находятся в Тиски-Алатау, находятся 4 геоканьона, вы все, наверное, знаете, это каньоны Комурчок, Макачи, Аксай, Джумок. Второе в мире соленое озеро у нас находится в Тискейджек, в южном берегу Иссык-Куля. 68 горных озер и 457 ледников только в северном склону Тиски-Алатау, а на южном склону еще 1170 ледников есть. Тиски-Алатау занимает 4-е место в мире по количеству снежных барсов. Следующий слайд. Историко-культурное наследие. У нас в Южном берегу очень богатое культурное наследие. Есть сакральные места, как вам известно, включено в список нематериальное культурное наследие ЮНЕСКО. Эпос Манас, юрта, Шердак, Колпак, игры кочевников и многое другое. И как вам всем известно, вот я хочу рассказать немножко о Шердаке. Вот до внесения списка ЮНЕСКО о Шердаке весь мир не узнавал. Просто туристы тоже не покупали. А вот как только включили в список нематериальное культурное наследие, на сегодняшний день 6 квадратных метров Шердака в Швейцарии продается за 8000 евро. Это вот благодаря ЮНЕСКо рекламировало наше ремесленничество на мировом уровне. Следующий слайд. Как вам известно, вот буквально 15-20 лет тому назад в Южном берегу Иссык-Куля были несколько государственных гостиниц, а частных гостевых домов, юрточных лагерей не было. На сегодняшний день вот 57 гостевых домов и 19 юрточных лагерей есть. Следующий. Мы вот с самого начала хотим сохранить экосистему, биоразнообразие Иссык-Куля, и мы организовали зеленых туров. Самые успешные продаваемые зеленые туры это у нас в Южном берегу Иссык-Куля. Следующий слайд. Также мы монетизировали все традиционные знания. Это мы проводим постоянно мастер-классы по традиционной кухне и по этнокультуре тоже. То есть установка юрты на сегодняшний день покупает очень много туристические фирмы, то есть которые приезжают туристы, они заинтересованы посмотреть нашу культуру, как устанавливается юрта, как жили кочевники. Очень много вопросов они задают, то есть именно этнокультурное направление интересует почти 98% туристов. Следующий. Вот наша гражданская активность включилась в том, что мы начали сотрудничать с местной властью. Мы подписали меморандум о сотрудничестве о создании национального геопарка «Южный берег Иссык-Куля». Но, к сожалению, вот эта неустойчивая политическая ситуация в стране приходилось каждый раз меняется главы облгосадминистрации, районных администраций. И вот за 2 года, как мы начали этот проект, 5 раз поменялось губернаторы, и 5 раз поменялось акимы, каждый раз поменяется руководитель аильных аймаков. Я, как попугай, с самого нуля начинаю, что такое геопарк, объясняю руководителям. Я сейчас вам расскажу, почему нам нужен вот организовать геопарк и для чего мы хотим получить этот статус от ЮНЕСКО.
Следующий геопарк тоже мы хотим создать это в Баткенской области. Следующий слайд, пожалуйста. Несмотря на образование, на молодость, наш губернатор предыдущий, да, первый у него вопрос был такой: Джилызеджа, если вы получите статус от ЮНЕСКО, Кумтор не закроет ЮНЕСКО, и месторождение будет ли еще работать, открываться будет, или они вообще запретят. У них в голове только вот этот пополнять бюджет не по развитию туризма, а именно по открытию месторождений, либо им выгодно, и чем получить статус, чем выполнять все требования ЮНЕСКО по дорожной карте, им лучше поддержать одного инвестора, да, например. Следующий слайд. Вот сейчас по территории Российской Федерации есть только один геопарк, который получили статус ЮНЕСКО. Это геопарк находится в Башкортостане, Янган-Тау. Почему они получили от ЮНЕСКО статус? Вот вы видите, посередине это Уральские горы, находится известный в России второй курорт-санаторий Янган-Тау находится. И они получили от правительства Москвы указ на лесорубку и экспорта в Китай. И вот у них инициатива сверху вниз, а у нас, наоборот, снизу вверх идет сейчас по получению статуса. Да? И вот они тоже исследовали геологическое наследие своей территории, нашли всего одного геологического наследия. Это гора Мечетлина, 15-летней историей. Следующий слайд. Вот Тыский геопарк планируется, сейчас мы планируем приглашать оценщиков от ЮНЕСКО, то есть приезжает комиссия, и они будут по этим 5 критериям нас оценивать. То есть мы в итоге должны получить 1000 баллов. Это геология и ландшафт, территория, геоконсервация, природное и культурное наследие, структура и управление, интерпретация и экологическое образование, геотуризм, устойчивое региональное экономическое развитие. Вот посмотрите на критерии, мы в каждом шагу вынуждены просто работать с государственными службами. Но, к сожалению, сейчас знания, опыт, желание сотрудников государственных учреждений не соответствует на уровень, на требования ЮНЕСКО. То есть они ни хрена не знают, извините за выражение. Так. Мы сколько объясняем, сколько просто они нас сейчас не понимают. Мы объясняем, зачем нам геопарк ЮНЕСКО. Геопарк не территория, а пространство, модель жизни, где человек и природа едины. Здесь может начаться формирование нового видения, развитие общества и нового созидательного направления. То есть, если мы получим статус геопарк ЮНЕСКО, это новое направление развития устойчивого туризма. Мы сами, коренные жители, не знаем, какие ценности мы владеем, мы ничего не знаем о земле, какие культурные наследия есть, какие геологические, какие археологические, какие сакральные. Мы ничего не знаем. Были исследования в Советском Союзе, но чтобы получить такие мировые статусы, нужно снова с нуля исследовать каждый регион. И мы знаем, что весь Кыргызстан — это геопарк. Мы живем прям в уникальном месте. Не зря наши говорят, что Кыргызстан — бейштин джери, а Ысыкуль — это бейштин төрü. Ысыкуль — это рай в раю. Следующий слайд, пожалуйста. Почему я говорю, Кыргызстан — это рай. Было исследовано геологическое исследование со стороны Тянь-Шанского сообщества геологов.
И вот выявлено 44 объекта, геологического объекта, из них 36 национального значения, 8 объектов геологического наследия мирового значения. Это какие объекты мирового значения? Это терраса вдоль южного побережья, отражающая историю геологического развития озера. Само озеро и вот этот ландшафт, когда человек стоит на берегу и увидит ледников, это уже вот этот ландшафт очень редко встречается в мире. И само климат, воздух, само климат Иссык-Куля, она является геологическое наследие мирового значения. Мы все знаем, когда мы выезжаем летом из Бома, у нас даже машина по-другому, да, мотор по-другому работает, мы дышим, мы отдыхаем, да, по-другому. Оказывается, мы пойдем такой кислородный коридор. Это вот морской воздух и горный воздух, она как-то смешивается и создает очень благоприятный климат. Мало того, что вот плодоовощные деревья и хвойные деревья, она тоже обогащает кислород. Оказывается, само кислород — это вот культурное наследие. Мезозойский комплекс пород урочища с палеонтологическими окаменелостями, долина Сказка, долина Акулюм, долина Арабель. Арабель — это активные древние ледники, 200-миллионные летней истории. Каньон Кокмойно, Красноскалые горы, Вакчетуевы, термоминеральные источники. Вот эти все объекты мирового значения, такие уникальные места в мире нет. Это вот только у нас, только в Кыргызстане. И вот мы, как активисты, сейчас рассказываем о нашем проекте школьникам. Мы проводили несколько конкурсов среди школьников. И колоссальную работу делали следующее. Вот вам фотографии. В Теске геопарк уже рассказывает. Первая фотография — это Арабель, ледники, каньон Ахсай. Следующий слайд. Сказка, Джитугус. Вы знаете, наверное, еще слайды. Вот почему мы хотим сейчас получить именно этот статус, в чем наша активность. В нашем Айлюкмету Кунчыгырском продано около 28 лицензий на разведку каолина и кварца. Приезжают каждый раз китайские компании, они разрушают наше геологическое наследие. К сожалению, наши депутаты и руководители аильных аймаков, они не приглашают независимых экспертов, геологов. Они тупо за 300 тысяч сом в карман, они разные распоряжения, документы делают им, как вы говорите, да, в течение месяца. И у них лицензия только на разведку, у них нету на добыче, но они конкретно добывают и день вывозят до $1 миллион сырье, каолина и кварца. А в это время они за 1 год оплачивают нашему аильному өкмөт, это Садага Ахча, получается, типа как пожертвование, да, 600 тысяч сомов всего лишь. Да. А сейчас вот экологические проблемы очень, как вам сказать, сами знаете, вот если мы коренные жители не активны, если без кайдыгер болсок, бизге барибир болса, анда талкалана берсин, но у нас у каждого нету гарантии от Бога, что мы будем жить 100 лет или 80 лет, да? Но перед Богом и перед обществом, перед Кыргызстаном, перед детьми у нас долг, наша миссия — это сохранить нашу экосистему, биоразнообразие, как нам сохранили наши предки. И поэтому мы хотим быть еще активнее, хотим выйти на международный мировой уровень через ЮНЕСКО. И в мире, как вы знаете, только мы доверяем ЮНЕСКО, и она сохраняет вечно. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Можно вас попросить вернуться?
что, если не это мощный вклад и мощный шаг в будущее, в отстаивание будущего, если не такие инициативы, я хочу сказать спасибо вам большое. У нас не осталось буквально времени на вопросы и ответы, но если у кого-то есть какая-то, вот давайте поступим по примеру предыдущей панельки, очень короткая ремарка или вопрос. Мен атым Бахтияр, Академия гражданских просвещения бүтүрүүчүсү болом. Менде мындай суроо, жанагы айдын вопросунан мен суроомо жооп алдым. Чоң рахмат. Кандай деңгээлде өнүгүп атат алыскы региондордо граждандык активизм деген суроо. Бирок менде ушундай суроо, бардык эле граждандык активизм менен келген кыймыл аракеттер дайым эле жакшы жыйынтыктарга алып келе бериши мүмкүн же мүмкүн эмес да. Мисалы, балким башка жаман жыйынтыктарга алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн мен кыскача суроом, ошону жакшы жыйынтыктарга алып келүү үчүн кандай нукта алып барышыбыз керек, же өзгө башташыбыз керек, же өнүктүрүшүбүз керек деген. Кыскача жооп бериңиз. Сен сурооңо так аныктама жок. Ал өзүң айткандай, кайсы бир жакшы идеялар, кайсы бир долбоорлор чындыгында эле менин билишимче көпчүлүгү туура баягы койгон максатына жетип жүрөт. Элге, ошол жерде жашаган коомчулукка пайдасы тийип жүрөт. Бирок айрымдары ошол максатына жетпей калгандар да бар. Аны биз бүгүн мындай болуш керек деп, же болсо жанагы бир аныктама теория менен айтканга кыйын болот го. Негизи ал бар эмелер. Еще один вопрос. Жоқ, суроо эмес, өзүмдө комментарий берейин. Бул китепти кичине ачып, биринчи беттерин карасам, эң биринчи автор вертикалдуу, анан горизонталдуу өнүгүү дегенди жазыптыр да. Анан мындай деле ою келген эмес, анан ойлодум да, аябай сонун китеп ошону менен башталып атканы жакшы. Кыргызстан бүгүн вертикалдуу башкарууга бир киши чечет, бир киши жооп берет дегенге кетип атат. И жыйынтыгын карасаңыздар, и бул дагы жанагы эс тутум. Политика памятиге да тиешеси бар да. Мен пионер болгом. Мен пионер жөнүндө унутуп калгам. Менин балдарым уже мектепти бүттү. А мектепке пионерге 100 жыл болду, баарыңар иш-чара өткөзгүлө деп ар бир мугалимдин өзүнүн кайсысан бир болгон пионериясына акырында 700-дүн бир айылында Лениндин жапчалтыраган бир памятнигин тургузуп коюштур да, кошоматчылык кылып. Бул баягы эркин өлкө, горизонталдуу өнүгүү жок. Активизм каяктан пайда болот? Баарына кичине кислород бергенде да баарыбызды угуп туруп, тиги акимден өйдө, губернатордун үстүндө президенттин ана сөзүн уккула деген жакта баарыбыз Ленинге памятник коюп туруп, чоң энем пионер болгон экен, ошонун пионерин деп бири-бирине галстук тагып өткөзүп аткандары, бул 100 деген активист жакшы иш жасап атканы менен бир мамлекеттик орган өзүнүн жасап аткан нерсесинин жыйынтыгы да кимдиге алып келет дегенди түшүнбөгөн иш-чара биздин бүт активизмдин баарын түбүнөн жоготконго салым кошот да. Ошон үчүн жана бир эң биринчи эме бияка чыккан бирөө айтканда мындай, биз кичине эле барсак мындай душман болуп калат экенбиз депчи. И бул жерде бир эле палканын эки жери бар да. Мисалы үчүн бизди душман көрөт. Анткени биз чындыкты бетке айтабыз. А мисалы үчүн кээ бир жарандык активисттер мындай иликтөө жасап атып, сонун нерселерди чыгарып коет. А ошол сонун нерсе чыкканда анан саясатка көрсөтүп, бул жакшы, бул жаман, эсибизде эмнени тутуп калышыбыз керек, кандай тыянак чыгарышыбыз керек деп биз учуру менен жана добрый полицейский, злой полицейский кылып иштешибиз керек. Бөлүнгөндүн ордуначы. А то бизде бар, тиякта бир душмандар бар, 4-5 мындай тынч жата албайт. А биз жакшы болобуз, же дагы бизди баягы өйдө жактан бөлгүсү келгендерге туруштук берип туруп, биз айтышыбыз керек. Ар бир өзүнүн ишин жасап, бири-бирибизди колдоп, анан көбүрөөк сүйлөшсөк, балким пионердик күндү жанагындай кылып өткөзмөк эмес да. Биз баарыбыз ошо пионер болуп атканда желмо кыздар бизди митишчү деп башка жагында эле айтып чыкмакпыз да. Баарыбыз галстук тагынып алып, ошол кез сонун болчу дебейчи. Ошон үчүн бүгүн мамлекеттик саясат вертикалдаштырууга бараткандан кийин жарандык активизмге же жол жабылат, же бары жанагындай волонтерлук жөнүндө деген мыйзамды чыгарып алып туруп, жасалма активизм болуп, мынакей азыр Кыргызстанда эмне дейт тиги жайында военный балдарыңарды гаджеттан көмөтүңөр келсе,
согуш кандай экенин реально көрсөтө турган лагерьдер ачыла башташыптыр. То есть биз өлтүргөндү, сабаганды, дагы бир нерсени жайында даңазалай турган лагерьде көп атат да. И ошонун баары каржыланып атат. Каяктан каржыланып атканды ачык айтсак болот. Рус сотрудничество жактан аябай көп бүт барымдай советский армия деген нерсени даңазалап атышат да. Анан биз азыр бир сыйра ошолордун баарын карап чыгып, вертикалдуу өнүгүүнү кайра жарандык активизм кылып горизонталдуу өнүгүүгө алмаштыра алабызбы? Ошол жакта туура алып кете алабызбы? Жанагы туура жолу кайсы деген, туура жол бул көп жолдордун бирөөсүн өзүбүз тандап ала турган нерсе. Мен эркин дем алгым келеби? Мен эркин оюмду айткым келеби? Же тиги жерден мына бүгүнкү күндө советтик мектеп, жана мектеп жөнүндө айтып кетпедиби? Балдар уже советтик мектепке окуусу келбейт. Бизди шурудай тизбегиле, биздин өзүбүздүн оюбуз бар. Биз дем ала албай атабыз деп жана мектептен кетип аткандар ошондон да биз өзгөрбөсөк, анда жанагы потерянное поколение деген көбөйөт да. Чоң рахмат, туура айтасыз. Сиздин оюңузду аудиторияга шилтейин. Бул менин оюмча бир терең ойлор, мунун үстүнөн ойлонуп, андан дагы ушул эч тайманбастан, мен билбейм, ушу энтузиазм менен ушу граждандык активизмди уланта берсек, эч нерсеге карабай, менин оюмча ошондо биз баягы бул диалогдо же бул сүйлөшүүдө тең жолдош болобуз деп ойлойм. Азыр мен убактым бүтүп калды. Панелдик сессияны жыйынтыктап коеюн. Микрофонду Эльмира эжеге берейин. Сиздерге чоң рахмат. Менин оюмча азыр жолугушуп бүткөндөн кийин дагы сүйлөшүп, панелисттер менен ой бөлүшүп алсаңыздар болот. Чоң рахмат. Спасибо большое, Эльмира эже. Спасибо, Рахман. Жазгуль, Рахман. Спасибо большое всем присутствующим. Спасибо, что пришли. К сожалению, у нас осталось 4 минуты. И сегодняшняя встреча во многом была еще такой гражданско-активистско-провокационной. Мы хотели поговорить, вообще запустить этот концепт о гражданской науке. И мы можем теперь соотноситься теми кейсами, примерами, которые были здесь сегодня представлены, и вообще поразмышлять о том, что это такое, какую роль играют различные инициативы, инновации у нас, и можно ли это соотносить с тем, что есть наука, и впускаем мы это в общее пространство или нет. И вторая задача была переосмыслить то, что у нас называется гражданским активизмом. Потому что вы увидите в книге, это очень большой спектр разной деятельности. И недаром, что первая статья Гульзат Байлиевой, которая является антропологом, и она сейчас за рубежом, она описывает гражданский активизм в искусстве и культуре, в котором она первым называет айтышы, да? И мы видим, как айтышы сегодня становится таким тоже голосом гражданского активизма. Это и ашары, это и разные практики, которые, в принципе, не уместились в эту книгу, но, тем не менее, мы предлагаем вам ее посмотреть, осмыслить и приглашаем к дискуссии, к которой мы будем двигаться дальше. Я извиняюсь, что я так округляю, но вовремя закончить, это, наверное, тоже активизм. Спасибо вам большое. Или я слишком быстро, или слишком... Нет? Нормально, да? Спасибо большое. И особая благодарность всем, кто приехал из регионов. Спасибо нашему дорогому Баткенскому десанту, который первый отозвался. Чоң рахмат. Еще и потому, что столько инициатив и столько рисков, которые мы видели в этом регионе, столько мужества, тихого и столько достоинства. Спасибо вам большое. Спасибо Азизе эже, которая к нам сегодня пришла. И вот на самом деле мы сегодня многие вещи оцениваем сегодняшнего дня. А если посмотреть тот спектр, в котором была Азизе эже, я не знаю, сколько сердец нужно, чтобы они не лопнули от сочувствия, от мужества, от того, чтобы все это просто озвучивать. Я уже не... И в общем, все сегодня присутствующие представили свои собственные личные инициативы. Спасибо им большое за это. Спасибо вам. Чоң рахмат. Спасибо за книгу. До дальних встреч. Там очень много интересных идей. Спасибо.